жазсам, ушунусунан бы же онусунан бы? Сума көрүп жок атат да. Ар тармалайга келсин. Жогу көрөсө. Ой, кандайсыңар достор? Силер менен мен, шеф-повар Рома. Мен силерге сонун, таттуу, өзгөчө тамактын түрүн жасап берем. Тамак жегиңер келсе, мага кайрылгыла. Ой, кандайсыңар Рома эке? Жакшы. Рома, бул жер эмне болот? Сен шеф-повар. Мен сизге тамак жасап берейин дегем да. Ашкана, тамак? Ооба. Күрүштүн кайсынысын жейсиз? Мен туура эмес келип алдым окшойт, Рома. Жок, туура эле келдиңиз. Башка көргөзүү эмес бе? Жок. Билесиң да эме данегимби? Билесиңби дегендечи? Билесиңби окшойт э? Чын эле билесиңби эмес бе? Ооба. Данегим э? Ооба. Сен Ромасың. Ооба. Аа. Анда күрүч да э бул. Ооба. Оо. Кайсынысын жейсиз? Мен бе? Чын эле тамак жасап бересиң мага? Ооба. Мен ишене албай атам, достор. Кандайсыңар, достор? Биз жакшыбыз. Рома бүгүн мени сүйүндүрүп атат окшойт. Тамак жасап берем деп. Анда мага ушул күрүчтөн жасап берчи. Ушул жакты. Мындай майрам күнүнө карата. Бүгүн майрамда күрүч күнү. Ошого карата сен мага күрүчтөн тамак жасап берсең, менин өзүм да сүйүнүп калам, курсагым дагы сүйүнүп калат дегендей. Айтар мабайке, таппаганыңыз жок, э? Мен күрүчү көрүп эле сразу мындай ойлойсуз да, а, ушуну айтсам, мага ишенет деп элечи. Апи, мен оюмдан чыгарган жокмун эч. Бүгүн күрүч күнү. Сен ишенбестен карап көр. 1950 жылдан бери дүйнөлүк майрам болуп эсептелинет. Бардыгы майрам деп келишет дүйнөдө. Анан ушул күнү күрүчтүн түрүнөн тамактар жасалат. Кандай сонун экен. Бирок сиз билесизби, күрүчтүн кандай пайдасы бар экен? Мен бе? Бир аз билем. Күрүчтө деген С, Д, Е витаминдери бар. Алар деген чачтын бат өсүшүнө, анын жылтырап туруусуна пайдалуу да. Укмушко. Мен болсо билишимче, күрүчтүн азыр кичинекей балдарга ар кандай тамак аштар жазылат го. Азык түлүктөрчү. А илгери андай жок болчу да, достор. Ошон үчүн ата-энелер илгери балдарына күрүчтү кадимкидей бышырып туруп, ошонун суусун бергенде алардын иштери жана тери оорулары пайда болчу эмес да. Иштери оорчу эмес, ар кандай оорулардан сак болчу. Оорушчу эмес, мындайча айтканда. Айтар мага эке, биз узун сөзгө кирип кеттик го. Сиз жана айтып атпадыңызбы? Көнүгүү кылыш керек депчи. Көнүгүү. Такыр эле эсимен чыгып кетиптир да. Көнүгүү ооба да жасамактын да, көңүлдүү көнүгүү да болгондо да. Достор, анда эмесе даяр болсоңор көңүлдүү көнүгүү жасайлы. А Рома болсо мага сонун тамак жасап берсин күрүчтөн, э? Баскыла, эмне турасыңар? Жүргүлө. Салам достор, кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Бүгүн биз көңүлдүү көнүгүү жасайбыз. Даяр болсоңор бизге кошулгула. Бүгүн Дебилианстын тыр-ра-та-та аттуу чыгармасына бий аткарабыз. Кеттик аны эмесе. Brush your teeth. Tr-ra-ta-ta. Tr-ra-ta-ta.
sonun köngüldü көнүгү жасадык э, достор. Сонун атат го. Рома сонун тамак жасап койгон окшойт. Барып даам сызып келели, достор, кеттик аны эмесе. Ой, Рома, айданам го чиркин. Бул эмне тамак? Күрүч. Күрүч. Соус менен берилеби гана соус? Жок, ушун. Соус жок. Бе, бул кашыкпы? Кана, жеп көрсөк болобу? Соус жеп көрсөк. Ушундай да кургак. Саңбы экен? Жакшы болуп турай. Мен даярдап алдымбы? Бирок. Ага. Ой, сизге эмне болду? Жакшы эмеспи? Кен суу ичпейсизби? Азыр. Ыктытып кетпедимби? А биз эмнеге ыктытабыз? Кургак жеп окшойт. Эмне дейсиң? Биз эмнеге ыктытабыз? Биз бе? Ыктыткан соң да. Ошон үчүн ыктытабыз. Ай, билбейм эмнеге ыктытабыз. Досторубуздан сурап көрбөйлүбү, эмне үчүн түрмөгө барго? Ошол жакта билет болуш керек. Досторубуз, коллегаларыбыз. Айтып берилечи, эмнеге ыктытабыз? Кандайсыңар достор? Махияны айтпадым эле, сону көп ичсең ыткытканың токтойт деп. Токтойт атко дагы эле. Ошондуктан тамакты шашпай жеш керек болчу. Достор, силер ыктытканда силерге эмне жардам берет? А эмне үчүн биз ыткытабыз? Токунма ыктытканда. Ыткытканда суу ичип калышы керек да. Бизди бирөө эстегенде ыктытабыз. Биздин дем алуу органдарыбыздагы булчуңдар жыйырылып калганда ыктытып баштайбыз. Көбүнчө тамакты шашып жегенде, абаны көп жутуп алганда ыктытуу пайда болот. Көп күлгөндө ыткытуу пайда болот деп окуп, анда мен жана көп күлүп койгон окшойм. Балким ыктытуунун токтотуучу дагы толтуракмалары бар. Сен кайсынды билесиң, Билал? 10 секундтай абаны одузга толтуруп, чай чыгарыш керек. Жана бир чай кашык бал же шекер жеп койсо да кетет экен. Дагы бир ыкма тизеңди кучактап отурсаң дагы токтойт. Же бир аз күтө турсаңар өз эле кетип калат. Ал такыр кетпей атса, доктурга барып көрүнүп келиш керек. Ыткытуу адамды эле ага көңүл бурбай койгон болбойт. Туура, Билал, бул да бир нерседен кабар берет. Анда силер менен коштошобуз. Жакшы калгыла. Ой! Эй, 10 секундка дем албай тур.
Баластанды. А, Баластанды көрүп отуруп ошо үйрөнүп алдыңбы, а? Сен мыктысың, акыл досуң демек, сенин колуңда эми бар экен. Мен ошо жактан көрүп. Это любовь. Сама адма. 1000 сомдорду алып, 5000 сомдорду алып, ана бизге эле 100 сомдор берет. Сен мыктысың. 21 сентябрь күнү 19:00 Баластан каналынан көрө аласыздар. Утуздун улуу мурасы болгон Манас эпосу менен жана жалындаган жаштар менен Манастан интеллектуалдык тил таймашы өзүнүн кезектеги республикалык таймашын баштады. Мамлекеттик тилди сактоого, өнүктүрүүгө, тарыхты билүүгө багытталган республикалык алкактагы Манас таануу интеллектуалдык таймашы. Ажыдар түгүн салыптыр. Бул сөздүн мааниси өтө ачуулануу, каардануу, кыжырдануу деген мааниси түшүндүрөт. Найзанын учун эмне деп аташат? Найзанын учун кабаажык деп. Кара келди. Жооп туура. Баластан каналынан дүйшөмбү жана жекшемби күндөрү көрө аласыздар. Мынакей Рома эмне үчүн ыктатат экенибизди дагы билип алдык. Аябай кызык экен. Эми бизге келген мыйманыбыз менен бир чайлашып алыбы? Чайлашып? Эмнеге чайлашып? Маектешебиз да, баарлашып дегендейби? Эми чай деген да жакшы, бирок календарды карасаң ошондо чай күнү экен, э? Рома, негизи кыйынсың да, бирок азыр чайлашпай эле мындай эле баарлашып маектешип отурсак соодун болот болуш керек. Анан чайды анан ичебиз, э достор, э. Азыр болсо Нарын облусуна караштуу Өрнөк айылынын тургуну жана ошондой эле таланттуу жигити Тилебалдиев Адилет деген сонун жигитибиз келип калды. Ырчы жигитибиз, э. Аман эсен келип алдыңбы? Жакшысыңбы? Жакшыбы? Ырың сонун болду, ырды да уктук. Эмне үчүн ыктытабызды да уктук, э? Айыл жөнүндө сонун чыгарманы жаңыртып кеттиң. Эми дал ошол айылын жөнүндө айтып бересиңби? Жага чейин биринчи камерага карап элибиз менен, досторубуз менен саламдашып, амандашсаң болот. Мен ушул КТРК Баластан телеканалына келгениме себепкер болгон чоң атам жана атайынем, тайынем, таятам, байкем жана жеңем, жалпы кыргыз элиме жана айылдаштарыма үй бүлөмө чоң салам жолдочумун. Эң сонун. Ыраазычылыкты да билдирип кетти, саламды да жолдоду, э, эң сонун. Эми ошол айылың тууралуу айтып берсең. Өрнөк айылы, э? Биз Нарын облусуна караштуу, Нарын облусунун Миңбулак айыл өкмөтүнө караштуу Өрнөк айылында жашайбыз. Биздин айыл Жибек жолунун жээгинде деп аталган. Биздин Өрнөк деп айылыбыздын аталып калганы биздин илгертеден ата бабаларыбыз бизге өрнөк кылып, мурас кылып тапшырып кеткен деген маанини билдирет. Биздин Өрнөк айылыбыз кичинекей чакан болгону менен биздин айылыбызда көптөгөн жакшы нерселер бар. Биздин ошол мектепти башкарган директорубуз Наматова Атыркүлежеге дагы чоң салам жолдомокчумун. Өзүбүз, биздин айылыбыз өзү чакан болгону менен биздин өзүбүздүн окуп билим алып жаткан мектебибиз, футбол ойночу аянтыбыз бар. Биздин айыл акырындык менен өнүгүп келе жатат. Эң сонун. Айылдарда эмне иш кыласыңар? Бизде айылыбызда мал чарба, жайкысын биздин айылда турган тургундар жайлоого чыгышат. Жайлоого чыгышып, кышында болсо өздөрүнүн чөптөрү менен короосуна малдарын багышып, иштеп акча табышат. А конок келгендечи, мисалы, кандай жерлериңерди көрсөтөсүңөр мактанып? Ушундай жерибиз бар деп. Эшиктен келгенде биз төргөтүбүз чайдан алабыз. Биздин ушундай айылыбызга келип, төрүнө өтүп ысык чайдан ичиңиз. Ушул айылыбызга көп-көп келип туруңуз деп. Жакшы. А каяка эрчитип барасыңар, мисалы, көргөз үчүн? Көргөз жерлер. Көбүнчө короолорго, талаа, ээн талаа, курчап турган тоолорубуз, тоонун этеги. Табиятты көрсөтүп, э? Табият. Эң сонун. Жакшы. Канча бир туугансың? Өзүм 4 бир тууганмын. 2 эжем жана 1 иним бар. 2 эжең, иниңде. Алар да сага окшоп ырдайбы?
Кичүү эми садикке барып, райт кылат да. Кичүү экинчи жам болсо, ар кандай конкурстарга катышып, бийлеп, ар кандай ырларды айтып, мектепте болгон чогуштарда алып баруучу болуп ушинтип катышып турат. Ырдан башка эмнеге кызыгасың? Мен ырдан башка кызыккан мындай жана тамашоо. Тамашоо. Оо. Тамашакөй да болуп коёт турасың кедеге да? Бирөөнү турайсыңбы же кантесиң? Тамашаларды айтып, анекдот айтасыңбы? Анекдот айта алмайм. Бизди кантип күлдүрүп бере аласың азыр? Күлдүрө аласыңбы? Күлдүрөм. Жана супер кудалар тасмасында Сайызбек деген кишини турай алам. Ох, мынаса. Кана? Күлсүн турай алам да. Көңүл бар ал достор. Мындай таз башкача мен башкача болду. Так да. Сонун болду. А ырчылык өнөрүн кимден өттү эле? Атаң, анапаңан, чоң ата, чоң ээ, чоң ээ. Өзүбүздүн ата бабаларыбыздан келе жаткан бизин аталарыбыздан да ырчылар болгон экен. Өзүмдүн дагы ата энем кишини ырдап калат. Менин ырчылык жагым көбүнчө атама окшош деп ойлойм. А эртең ырчылык жака, чыгармачылык жака кетем десең, ата энең бир нерсе деп айтабы же колдойбу же жок андан көрө юрист бол деп айтышабы? Жок, ата энем колдоп, өздөрүм батасын берип, жакшы барып кел деп ушул жерге жиберишти айылдан. Өзүң ырчы болсоң, башка ырчылардан кантип өзгөчө болот элем? Ырчы болгон башка ырчылардан мындай башкалар көбүнчө сүйүү жөнүндө ырдап кетишет. Мындай анчалык эле сүйүү жөнүндө ырдап кетем дербейт. Ата энем, туулган жерим, ушундай айылым жөнүндө, туулган жерим нарыным, ушундай көбүнчө сүйүүгө байланышпаган ырларды ырдагам. А сүйүүгө ишенбейсиңби? Же жок. Сүйүү болбогон нерсе деп коесуң. Же сүйүүң ата энеңе көбүнчө э, табиятка, ата мекенге э? Ушундай окшойт э. Жакшы. Эң сонун. Дагы келечекте ким болгуң келет? Башка балким пландарың барбы? Ырчылыктан башка кайсы өлкөгө, өлөргө барасың? Америкага барып иштеп келгим келет. Иштеп окуп, билим алып котормочу болгум келет. Котормочу э? Эң сонун. Кайсы тилди билесиң чет элдик? Чет элдиктен англис тили иштеме. Өздөштүрүп келе атасың э? Анда сенден досторубузга арнап бир куплет кыскача жандуу чыгарма жаңыртып берсең. Мен ырдачу ырым Бекжан Темиркандын ата энем деген ырын арнап бермекчимин. Жалпы элибизге, ата энебизге арнайлы э. Уктабай күн өттүнү өстүргөн алтын апам, биз үчүн миннет кылган ал менин жалгыз атам. Ак сүттүң ак тар бекем, жалгызым жаным апам. Бар болгул адайыма, ата энем бактыма. Эркелеп мен жүрөйүн, атам апам жанымда. Баракелде. Болчулар, эң сонун. Мектептеги иш чаралардын көбүнчөсүнө катышат болушуң керек. Ырдап. Дагы балким сынактарга да барып калгансың. Ыр сынактарына. Сынактарга. Азырча бар элексиң, э? А мектепте алып баруучу деп дагы чыгаршабы сени? Жанагындай мектепте болгон иш чараларда Сармирден болгондо ар кандай 23 февраль, 8 март дегенде майрамдар, майрам болгондор күнү бизге майрам болуп турат. Концерт коюп ар кандай класстар чогулуп, же бир класс өзүнчө коюп, бир класс өзүнчө коюп, эки класс жарышып, же Сармирден болуп кетет кээде. Ошол жарыштардан утуп каласың анан кээде. Кээде утуп, кээде утулуп. Алып баруучулук көбүрөөк жагабы же ырчылык жагабы? Кайсынысы? Ырдаган жагат. Ырдаган э? Эң сонун. Мектепте кандай окуйсуң? Бештер, төрттөр, үч? Иштерим. Төрт, беш. Кайсы сабак жагат?
Мага жакканы математика, тарых. Математика жана тарых. Кыргыз тарбияты. Дене тарбиячы. Баарына жагат болуш керек ала. Дене тарбия жагат. Сүрөт, музыка. Музыка албетте жагат болуш керек, э? Жагат. Музыкадан кантип нелерди ырдайсыңар? Кандай эме кыласың? Жана орусча распевка деп коет го. Ал музыкадан биз музыка ырдарда кандай ырдардын эрежелерин жаттап айтып беребиз. Ар кандай декламацияларды айтып беребиз. Музыкадан ар кандай ноталарды жаттап ошого келтирип ырдап эже менен чогурдайбыз. Мугалимибиз менен. А мынакей чет тилди өздөштүрүп келе жатам деп айттың. Чет тилде ырдайм деген ниеттериң барбы? Же азыр деле билесиң бе англисче? Англисче кичине кичине. Мисалы сөздөрүн эле мындай жакшы билебин. Даярдык көрүп аткан турасыңбы, э? Анда сага эркин микрофон, дагы салам жолдоп алсаң болот. Мен салам жолдорум. Иним Сыргак. Сыргакка салам жолдойм. Каят ата энеме, үй бүлөмө, жана көрүп жаткан эфирдеги менин классташтарыма, туугандарым, жалпы Кыргызстанга салам жолдойм. Эң сонун сага ыраазычылык билдирүү менен бирге мынакей сонун ушундай китепти дагы белекке бермекчибиз. Буюрса өзүңдүн окуп ушундай билим алууга дагы ырларыңды жазсаң болот. Ошо андан тышкары мынакей бул Ромага балдар менин суу деген китеп. Сен күрүчтөн мынакей жөн эле кургак күрүчтү бышырбай даамдуу башка күрүчтөн толтура тамактар бар да, ошолорду дагы жасаганга ушул жардам берет да ушул китеп, э? Рахмат. Ошо каяктан алдың деп сурасаң, мен жооп берем. Муну деген мен китепканадан алдым. Кайра 3 күндөн кийин ээсине берип коесуң. Үйгө барып 5 бармак жасасам болот. 5 бармакпы? Күрүчтөн. Күрүчтөн сонун болмок негизи. Ошо тиги Жомарт Бөкөнбаев атындагы китепканага алып барып берип коесуң да, 3 күндөн кийин. Болбосо акча төлөй баштайсың. Ошо ал жерде негизи көп китептер бар экен Жомарт Бөкөнбаев атындагы китепканадачы. Ошону мактап айтып коюп аткам да башындачы. Сонун китептер бар экен, жакшы билим алсаң болот. Сен да китепке кызыгасың да, туурабы? Барып да китептерди тандалыш керек. Ошо ошол жерден үйгө да алып кетип окуп да жүрсөң болот экен да китепканадачы. Ошол китепканага үчөбүз азыр чогуу саякатка барып келели. Кеттик анда. Кандайсыңар, маанайыңар жакшыбы, окууларыңар кандай? Биз көп-көп китептерди окуп, билим алууга умтулсак, биздин бардык кыялдарыбыз, максаттарыбыз орундалат. Тактап айтканда, билим алуу менен гана биз бийиктикке кол суна алабыз. Ушуга улай эле бүгүн биз Жомарт Бөкөнбаев атындагы номер 18-чи шаардык китепканага келдик. Анда китептер дүйнөсүнө болгон саякатыбызды баштайлы. Достор, Жомарт Бөкөнбаев атындагы номер 18-чи шаардык китепкана 2 бөлүмдөн турат. Балдарга жана чоңдорго арналган бөлүмдөр. Биз азыр чоңдорго арналган бөлүмдө турабыз. Кирип келгенде эле биз каттоо бөлүмүн көрсөк болот. Бул китепкана 3 бөлмөдөн турат. Ал эми жалпы фонунда 35 миңден ашык китеп бар. Тактап айтканда биз кыргыз элинин жана чет элдик акын жазуучуларынын китептерин таап окусак болот. Китепкана 74 жыл мурун курулган жана 1950 жылы улуу акын драматург Жомарт Бөкөнбаевдин ысымы берилген. Китепканада улуу акын Жомарт Бөкөнбаевке арналган атайын бурч бар экен. Бул жактан биз анын үй бүлөсүнүн жана чыгармачылыгына байланышкан сүрөттөрдү көрсөк болот, өмүр баяны менен жакындан таанышсак болот экен. Достор, биз Жомарт Бөкөнбаев атындагы номер 18-чи шаардык китепкананын балдар бөлүмүнө келдик. Бул китепканада жалпысынан балдарга арналган 20 миңден ашык китеп бар. Бардык балдар жазуучулардын китептерин дал ушул жерден тапсак болот.
Биздин кичинекей досторубуз сабактан кийин келип, бул китепканада өздөрүн жакшы көргөн чыгармаларын окуп жатышыптыр. Келгиле анда алар менен жакындан таанышалы. Салам. Салам. Сенин атың ким? Жылдызбек. Жылдызбек, а сен кайсы китепти окуп жатасың? Жомок окутам. Жомок окутасың ба? Айбай, сонун китеп экен, э? А сен бул китепканага дайыма келип турасың ба? Ага, дайыма келип турам. Жакшы көргөн китептерим окуп турам. А сен кайсы мектепте окуйсуң? Экинчи мектепте, 1А1 классында. Достор, ушуну менен биздин бүгүнкү Жомарт Бөкөнбаев атындагы номер 18-чи шаардык китепканасына болгон саякатыбыз соңуна келип жетти. Биздин кийинки кызыктуу көрсөтүүбүздөн, саякаттарыбыздан көрүшкөнчө, кош кулам. Ой, достор, силер менен китепканага барып келгенче мен чарчап да калдым, курсагым да ачып кетти да. Апа, жаңы эле күрүч жедиңизби? Ой, сен жасаган күрүч ал куп-кургак болгон эмеге тойгон эле жоктун да. Мындай мен аш мындай башкача бир нерсе жасап келет деп ойлосо, күрүчтү көтөрүп келдим го. Топук кылсаңыз тоймоксуз да. Торпок кылсаңыз? Топук. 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 Ал деген жана кышында кийген нерсеби? Топу да ал. Кы эмес, топу. Топук эмес, топу. Деп ошондой сөз барбы? Топук деген бул жакшы сөз. Кандай айтып берсем? Айтып берсе жакшыраак. Түшүндүң бе? Топук бул бул махабат. Махабат. Жүрөктө не деп? Кандай айтып берсем? Адел экөө. Сен айтып берчекти. Адел экөөңөр айтып берилечи ошо. Тилим постон эле. Эмне ал, достор? Айтып берилечи. Бизге кызык. Кана тилим пост түрмөгө. Кандайсыңар, достор? Эмне кылып жатасыңар? Бүгүн биз Адел экөөбүз жаратылышка барып келели деп сүйлөшкөнбүз. Адели адатынча жок кечип жатат. Качан келет экен? Билбейт эмне. Ой, Рома, кандай? Кандайсың? Дароо эле кечип жатат дейсиң да. Мен да кечикпеш үчүн чуркап келдим. Рухий чарчап кеттим. Кандайсыңар, достор? Сал эмне болуп кеткен? Жумбашсың. Өзүңөн чоң го? Буга эмненин баарын салып алгансың? Эми тоодон үшүп калбайын деп бир аз кийим, анан апам жасаган тамакты салгам. Анан эки нан салайын десем да бирөөсү батпай калбады, анан бирөөсүнө эле салдым. А сен эмне алдың? Эми мен деген бир аз суу, анан бир токоч алгам. Ай, ошол бир токочко тоесуңбу? Топук топту тойгузат, канет карын тойгузат деген сөз уктуң беле? Топук кылсаң дейсиңби? Ал кандай? Эч нерсе жебей берби? Жок, сага кандай айтсам? Мындай. А, азыр сага достор айтып бербейби? Макул. Достор, Аделега топук кылуу деген сөздүн маанисин түшүндүрүп берилечи? Билбейт. Топук кылуу. Бир жакка мындай топук өйүлүп алган дегендей. Топук кылуу деген бул болсо мындай ыраазы болуу, ошо турмушта эмне болсо ошого ыраазы болуп жашаганды топук кылуу деп түшүнөм. Топук дегенде менин оюмчачы, мындай мен эле оюмча. Топу дегенге окшош да, анан иногда мен ошентип ойлонуп кала берем да. Жаман болуп калган кайра жакшыга көтөргөн мен ойлойм, топук кылуу деп аталат. Мен оюм боюнча мындай ыраазы болуу деп ойлойм. Көп нерсеге мынтип ушунулсолмок дей, берген нерсесине ыраазы болгон адамга, көп нерсеге ыраазы болуп бербесе да мен ыраазымын деп кеткен адам ошондой топукту аталат. Жанындай ыраазы болуп 4 же 5 алса деле сабактардан баарына ыраазылуу болуп токчулук кылган адамды ойлойм. Мындай 5 алам деген максат болсо, 4 алып кала турган болсо, анда ага да ыраазы болуу деген түшүнөм да ошентип. Топук кылуу, канааттануу, каниет кылуу, ыраазы болуу дегенди түшүндүрөт. Акырын болгула балдар, топук кылсаңар баарыңар тоесуңар деп тарбиячы эже балдарды тынчтандырып жатты. Десек мында каниет кылсаңар болгон ашка ыраазы болсоңор курсагыңар да тоет деп тарбиячы балдарга кайрылып жатканын түшүнө алабыз. Топук кылуу деген эмне экен балдар? Айтып көргүлөчү. Көп тамак ичүү, ыраазы болуу, ачка калуу. Эң туура азаматсыңар балдар, силерге ийгилик каалайм.
Мынакей, топук кылуу деген эмне экенин түшүндүң бе? Ооба да, каниет кылуу, ыраазы болуу дегенди билдирет экен да. Эгер де биз ыраазы болбосок, каниет кылбасак, эч качан тойбойбуз. Жыйын тоонда ач көз дагы болуп кетишибиз мүмкүн. Ошон үчүн чоң аталарыбыз айтканда, бир нерсеге сугартпагыла, топук кылгыла деп. Ошондо мен эмне ач көздүк кылган боломбу? Мен жөн гана тоодон курсабыз ачпасын деп эле кененирээк алайын деп эле ойлонгонмун да. Жок Аделя, алдын ойлоно билген бул деле эң жакшы сапат да. Бирок мулар барго алдында турган тамакты бирөөлөрдөн көп жеп алайын деп шашып бушуп жейт го. Мына ушуп тура эмес. Бирок экөөбүз узун сөзгө кирип кеттик го. Тоо, качан барабыз? Ошо, жана эле келиш керек болчу. Сен да чоң атамдай акылман болуп кеттиң го. Эми чоң атам айткан нерсени мен деле айтып коёюн дегем. Эми кел достор менен коштошолу алдагы кеттик. Макул. Коштошолу достор. Кайрадан көрүшкөнчө. Лайк басып, катталганды унутпагыла. Жана ой пикириңерди жазгыла. Коштошолу. Жүрүп кеттик. Ой Рома. Түшүндүңүзбү? Ой түшүндүм. Мен разымын сага, кантип ыраазы болбойюн? Өзүң колуң менен тамак жасап берип отсаң, мен кантип ыраазы эмесмин дейин. Топук кылдым достор, топук кылдым. Ыраазымын. Ошентсеңиз, мен ыраазы болуп калбай, ыраазы болуп сүйүнүп да калдым. Сен сүйүнсөң, мен сүйүнсөм, коом да сүйүнөт деп койбойсуң. Досторду да сүйүндүрөлү? Макул, кантип? Ой, унутуп калдыңбы? Азыр болсо оюн болот. Ооба. Достор жактырган убакыт дагы келип калды. Достор, азыр ойнойбуз, силерге суроолорду беребиз, жаадырабыз. Силер болсо туура жана бат жооп бергенге шашылгыла. Анткени биздин көрсөтүүнүндөй кунт коюп көрсөңөр. Башынан баштап аягына чейин кунт коюп көрсөңөр, силер бат эле сөзсүз бат суроолорубузга жооп берип жеңүүчү ата аласыңар. Туптуура. Телефон номерибизди өзүңөр көргүлө. 0312-39-15-86 телефон номерине чалып батыраак кошулгула, байланышкыла, экранга чыккыла, үнүңөрдү кызгыла дегендей сыяктуу. Анда эмесе биринчи суроону жадырып коелу, берип коелу. Эмне үчүн ыктытабыз деген суроо. Оп оңой суроо жана бул суроого да жооп чыккан. Анда эмесе достор, ким бар? Чалуу бар окшойт, байланыш. Алло. Атың ким? Канча жаштасың? Эме, менин атым Кадир. Каяктан байланышып атасың? Бишкектен. Бишкектен. Жашың канчада? 8-мин. Эң сонун ыктытабыз деген сөздүн мааниси ыктытуу. Эмне үчүн ыктытабыз? Биз эмне үчүн ыктытабыз? Сууну туура эмес ичкенде. Сууну туура эмес ичкенде. Ке, ичкенде. Жок. Жок. Дагы жакшылап ойлон, ошого окшош, бирок бул дем алуу органдарыбыз менен байланыштуу. Эмне үчүн түшүп аткандым? Сууга түшүп аткандабы? Жа, үшүгөндөбү? Үшүгөндө. Үшүгөндө ыктытабыз, ооба. Дагы кургак жегенде ыктытабыз. А эмне үчүн ыктытабыз? Анткени биздин дем алуу органдарыбызда эмне болот? Аба жетпегендиктен. Аба жетпегендиктен бе? Бул мындай туура эмесирек болот. Ава кирип кетет дейт. Жок, ава кирип кетпейт, туура эмес элек болуп калды окшойт мал. Анда эмесе кийинки досторубузга мүмкүнчүлүк берет окшойт. Ава кирип алганда органал камалыбызга кирип кетет. Ава кирип кетеби? Рома, ушундайбы? Негизи эмне үчүн түрмөгүндө айтылган болчу да? Дем алуу органдарыбыз аябай көп убакыт бердик окшойт э. Анда эмесе кийинки досторубузга мүмкүнчүлүк берели, сен менен коштошолу. Достор, чамдагыла. Анда эмесе кимден туура жооп уксак, сөзсүз түрдө экинчи сурообузду беребиз, андан кийин үчүнчү сурообузду беребиз, андан кийин сөзсүз түрдө белекти дагы алсаңар болот. Чалуу бар, байланыш бар. Салам, канчадасың, каяктан чалып атасың жана атың ким десе деп кетти. Кетип калды өзүңүз. Ооба. Байланыш бар. Салам. Атың ким, канчадасың, кайсы жерден чалып атасың? Мен атым Алимбек.
Сурооңузга жооп билесизби? Сүлүктүдөн жалатам бакы. Сүлүктүдөн. Эң сонун эмне үчүн ыктытабыз? Сууду мындай тамакты көп жеалсак. Эмне үчүн түрмөгүнөн айтылганда, башкачараак айтылганда, аны биринчи досубуз дагы ошентип айтпадыбы? Биринчи досубуз утпай калды. А экинчи досубуз сенсиң, сен туура жооп берет деп ойлосо, сен дагы жаңылышып атасың бир аз. Кана? Ана Çok kolay. Mina aşkana aşka zanırın bende kop tamam çok kozok. Bulçunga baylanıştı. O şu aşka zanırızdaki bulçunlara baylanıştı. Ne olur? Bulçunlar olsa hem ne kılad? Kop çoğuk olsa iki yüz or ıttı. Anam ıttı da olsa. İki yüz or ıttı ıttı da otkanda. Menki organ yok cana. Dostu uz tileke karşı getip kaldı. Ah. Bugünkü oyunuz sorularınızga cevap berebilmeye başladı okşayt e? Anan mesela dostlarınızga ıraazçılık bildirebiz. Waktıbız dagı sonuna çıktı. Hazır? Samat bay kebibiziñ türmögüne barbaylıbı? Dostlarınızın, kişineke dostlarınızın sülögünün ukpu? İyi sülögöndörün, tattuu tilderin jana alardın oyların ugabız. Menin oyum Türmögü kettik. Kandaysın sulu kız? Yaşı. Şalamatsız mı? Şalamatsız mı? Kandaysız? Yaşı. Nege men şalamatsız mı deyip söylüyordum? Diliniz gelmesin için. Kaçan zalga varıp maşı kayında otasın? Bayağı da ne? Baştadım. Ha baştadın mı? Kaysıga var otasın? Kürüş. Kürüş? Diyin senin eldin barı tanıganday olsun anda zaldan çıkma maşık. Makul bu. Zal, mektep, zal, mektep, zal, mektep. Mem ortodun tamakta jep koyuptur, çıkıp olasın açıqadan. Atın nemele? Aruzat. Aruzat, he? Aruzat, biz bugün uyku jönünde söyleşip otabız da. Negizile adam kança saat uktaş kerek? 6 saat. 6 saat? Şunda 6 saat uktaganda mınday toluk energiyamen jüret, he? Adam 2 gün geçki uktuğa koysa? Uysağa açıqa kayat. Emen ayvay köp uktap kalıp atam da? Erte men erte turuş üçün emne kılışım kerek? Erte uktaş kerek. Kança erte uygundu, kança da? 8 jarımda. Oy, 8 jarımda jaşoo en baştalat ko mende? A, 9 jarımda. 9 jarımda. A, sen kançaga çeyin uktaysın? 6'ga çeyin uktayım. 6'da turasın erte men, he? Emne kılasın 6'da turup alıp? Tamak içem. Adam 3 gün boyu takkır uktabay koysa emne olot? 3 2 күн уктап калды. Жакшы окуган, аябай жакшы окуган кийин кандай болот? Кийин аябай жакшы окуган балдар. Самолетко учат. Эмне себептен биз мектепте окуйбуз, сабак окуйбуз? Самолетко учуп жакшы болгон. Жакшы болгон киши болсун үчүн. Билимдүү адам минди жыгат, а билеги күчтүү бир деле жыгат деген сөздү кандай түшүнөсүң? Анда эмесе биздин студиябызга дагы бир жылдыздуу коногубуз келип калды. Биздин ашканабызга деп койсок да болот, э? Анда эмесе тосуп алалы. Жоройова Нурсезим, кол чабалар менен. Кандайсың Нурсезим? Жакшы. Аман эсен келип алдыңбы? Ооба. Бүгүн мынакей пицца жасайт окшойбуз, э, достор менен чогуу бирге, э? Ооба. Ага чейин амандашып алсаң болот, камерага карап. Салам, достор. Эң сонун. Өзүң канча жаштасың? Өзүм 10 жаштамын. 10 жашта жана ашпозчу болуп канча жаштан бери иштеп атасың деп коём. Биз жеңем экөөбүз үйдө бош отурганда жеңем экөөбүз пицца жасайбыз. Анан ошодон үйрөнүп алгам. А канча жашыңдан бери кызыгып калдың ошол ашпозчулукка? Эмне болуп? Жеңеңди көрдүң, ох, сонун тамак жасайт экен, мен да жасагым келип атат деппи? Ашпозчулуктан башка бирдеме кызыгасыңбы? Ооба, бийге кызыгам. Бийге? Бийлепке да тамак жасап коюп турасың анда, э? Эң сонун. Бүгүн мынакей биз пепперони аттуу пицца жасайт окшойбуз, э? Ооба. Баштай берелиби? Баштаганча майыктеше берели, э? Кана эң алгач эмне, кайсы кадамдар жасайбыз? Пицца
пиццаның ең алғаш қызы бұл неле қамыр болыш керек. Қамыр, колбаса, сыр, анан кетчуп болыш керек. Пепперониға ошолар қосылады. Ассортиге көп эле нәрсе қосылады. Неле арғандай пиццаның бөліктерін алып қосып қойды. Анан ошоны ассорти деп қойышады. Мен сүйіктім. Пепперони. Пиццам пепперони алган үчүн мен да пепперони жасагым келди. Кеттик анда эмесе. Достор, силер да колдоп коштоп тургула. Бисмилла деп баштайлы. Пиццабызга камыр керек. Камырды алдык. Бул жуурулуп келген камыр экен, э? Камырды тегерек түстө кылып, үстүнө кетчуп кошушубуз керек. Кана. Биз болсо карап туралы, Нурсезим болсо кетчупту содон кылып жайгаштырып алсын. Ана эң сонун, андан тышкары бизге кашык керек деп айтып жатты, э? Кашыкты алабыз дагы бардык жагына жайгаштырып жатабыз. А негизи пицца кайсы өлкөдө? Пицца биринчи италиялардын эң улуттук тамагы болуп эсептелинет. Лашата ми кантаре деп деген ырларды да жасап башташкан, анан кийин дүйнөгө тараган турбайбы? Ооба. Мынакей, сонун кылып томатыбызды, томат эмес кетчуп, э? Кетчупту жайгаштырып алдык, анан кийин ар кайсы жерине ушинтип шубап чыктык деп койсок болобу? Ооба. Болот экен. Андан соң сыр кошот экенбиз. Бул кайсы сырды кошуп атасың? Ар кандай сыр боло берет, анан кийин аны чёркадан өткөзүш керек. Кетчупбу же тиги эмеби, чер тапалокпу? Кетчуп. Кетчуп кана? Жай. Томатка кошулган сыяктуу э жана. Мен кичинекей кезинде кес-кес ырдачым. Анан бизге ырдап берет кезинде азыр. 23 сентябрга тил майрамына карата бир куплет ырдап ырым бар, ошону ырдап берип коеюн. Баракелде, сонун болот. Кеттик. Тил жаралып көккө теңир таңынан. Адамзаттын дөлөтүнө буйруган адам деген түп сөзүнөн элимдин кыргыз тили аяламга жаңырган кыргыз тили жүрөгүм манас атам туткан кыргыз тили мекеним Менин өлкөм Кыргызстан. Менин өлкөм Кыргызстан. Эң сонун азаматсың. Сонун турбайбы? Үйүң да сонун экен, тамак да жасайт экенсиң. Эң сонун. А кайсы кароо сынактарга катышты болду экен, Рома? Биздин Нурсезим. Рома, сен сурап койчу. Кайсы сынактарга катыштың эле? Мен көп эле сынактарга катышкам. Жаш кыял деген сынагына катышкам, балалык деген сынагына катышкам. Ан ошо жактардан биринчи, үчүнчү месталарды алып келгем. Тамак боюнчабы же ырдуу боюнчабы? Бий боюнча. Апей. Бий боюнча, э? Чет мамлекеттерге барган келди беле? Ооба. Чет мамлекеттерге барганы неле кызыгам мен. Эң сонун. Саякатта канча жагат экен? Ооба. Негизгиси. Кантип кайсы тилде билейсиң? Мен неле ар кандай неле народный танистерди бийлейм. А бүгүн башка талантыңды тартуулайын деп келген туруйсуңбу? Көп таланттын ээси экен Нурсезим. Тамак жасайт, бийлейт, ырдайт, уктайт, китеп окуйт. Көп сырдуу, көп кырдуу талант экен. Мунасага. Эң сонун, э? Өзгөчө. Кана эмесе пиццага дагы көз жүгүртөлү. Мунасага. Достор, көрдүңөр да, э? Унтуп көрсөтүп коёлу бир аз. Досторго куруп. Жегим келип кетти го, чийки койдон эле достор. Курсагым ачып. А муну деген анан духовкага салып коебуз да, э? Жана мешке. Ооба. А бу даяр болуп калдыбы? Туз калемпир кошулабы? Туз калемпир жок, кошулбайт пепперониге. Пепперониге кошулбайт, э? Даамы жакшы эле чыгат. Колбаса да бар да, э? Ооба. Жакшы. А канча жашыңан бери жасай баштадың деп айттың сен? Ошондо 10 жаштасың азыр. Тамакты 10 жашыман баштадым. Кече эле баштадың деп коесуң. Быйыл баштаган турбайсыңбы, э? А кайсы тамактарды жакшы көрөсүң мындан тышкары? Мындан тышкары мен пилмен жакшы көрөм. Анан кийин оромо. Оромо. Мынакей, сени бийчи деп дагы айтып койдук го, э?
Ова. Бий жагынан сүйлөшөлүк. Кайсы жашын, канча жашыңа баштап бара баштадың бийге? Мен кичинекей жашымдан баштап неле бийге кач неле бийди бийге кызыкчы. Мен ошентип телефондон көрүп бийлечим. Апам комус жертип берчү, мен болсо биякта бийлечим. Мындай сыякты колдорун менен э кыргыз бийин э? Анан апаң сага сен талантты көрүп туруп, анан кийин бийге берген турбай э? Жакшы көргөн сабактарың кайсыл? Жакшы көргөн сабактарым бул кыргыз тил менен кыргыз адабият, музыка деген чет тил. Эң сол. Бийдин ошондо канча түрүн билесиң? Канча айтып кеттиң го, ар кайсы элдердин бийин билебиз депчи? Кыргыз бийи, казак бийи, өзбек бийи, тажик бийи, немис бийи. Немис бийи жок болуш керек, э? Ооба, немис бийи жок. Тиги чыгыш бийи, восточный. Ооба. Чыгыш бийи дагы, батыш бийи. Толтура бийлерим бар. Кайсы сынактарга катыштың? Көп эле сынактарга катышкам. Айтып кетпедиң бе жана жаш кыял деп, э? Айтып кеттиң. Көлгө да барган турбайсың ба? Ооба. Мынас. Көлгө барып, биринчи местап келдим. Биринчи орунду, э? Баракелде. Ар дайым биринчи орундардан ээлеп тур. О, а ошо канча катышуучу болду ошолордун арасында? Ошолордун арасында көп эле болду. 20 кишидей. 20 топтой. Арасынан биринчи орунду алдыңар, э? Ооба. А ким калыстык кылды? Кайсы бийчи? Күчтүү бийчилер калыстык кылды да, э? Ооба. Эсиңде жок окшойт азыр, э? Ошол жакка барганда кайсы сезимдер, кандай сезимдер болду? Аякка барганда неле? Толкундан. Толкун болду, көп сүйүндүм. Анткени неле бийлегенде мен акыркы место алып калам деп корккон болчумун, бирок биринчи место алып калдым, мен ошого ырааса сүйүндүм. Оо. Кыргызстан ошо көлгө бардым деп айтып калдың го? Көлдөн тышкары дагы кайсы жерлерге бардың? Көлдөн тышкары дагы Жалал-Абадка, Ошко баргам. Саймалуу ташты көрүптүсүң айтор. Талас, Нарын дегендерге да барайын деп атасың да, ниеттер бар, максаттар бар дегенде. А дүйнө боюнча кайсы жерге баргың келет? Дүйнө боюнча мен Индия, Ташкенттерге баргым келет. Индия, Ташкент, Өзбекстан, э? Дагы. Өзбекстан, анан кийин эмеге баргым келет? Дубай. Дубайга. Оо, эң сонун. Кандай максаттарың бар? Келечекте ошондо башпосч болосуңбу? Туура айтып отурабы? Ким болуп иштейсиң? Келечекте мен өзүмүн бий ачкым келип атат. Өзүңдүн жеке бий ансамблиңди ачасың, э? Ооба, ошентип чет мамлекеттерге баргым келет. Чет мамлекеттерге барып, өзүңдүн кыздарыңды жетектеп, кадимдей устаттык кылып, э? Ооба. А бийиңдин группасын ким деп атайсың? Нур Kids. Нур Kids. Анткени нур сезимден башталган, э? Нур сезим Kids деп койсокчу? Ал деле болот, узунураак болуп кеткен, э? Нур Kids. Азырынча Нур Kids деген жокпу? Жок. Алар ошо менчи кылып анан кийин сеники батпай калчу эле Нур Kids дегениң. Ошондо эгер болбой калса Нур Сезим кылып койсоң болот экен да, э? Нур Kids. Ал жакта канча бийчи болот деген ойлоруң болот атат? Ал жакта көп эле болот дейм го. Баардыгы сага келишет. Нур Сезим же, Нур Сезим же, бизди да үйрөтүп коесуң деп келишет, э? Ооба. Үйрөтөсүң, э? Рома, сенин кандай суроолоруң бар? Кызыктырып аткан. Нур Сезимге. Кайсы түстү жакшы көрөсүң деген сыяктуу. Рома сабактан келип чарчап калган окшойт, э, достор, э? Уктагысы келип отуруптур. Бир аз. Бирок курсагың ачка экен. Азыр кадимкидей пиццаны көрүп алып туруп, ичинен мындай деп жегиси келип турган чак экен, э? Дагы мени кызыктырып турган суроо, ата энең тууралуу айтып бер. Ата энем тууралуу, мен үч бир тууганмын, бир экем, бир эжем, анан мен. Жана ата энең? Ооба. Жалпы ошондо беш өңөрсүңөр? Жок, беш эмеспиз, акем, жеңемдер да бар. Жеңе, ал да үй бүлөдө турат. Үкөлөрүм дагы, сиңдилерим да бар. Эң сонун, азыр болсо сага ачык микрофон, сени көрүп жатышат туугандарың жана тааныштарың, жакындарың баардыгы көрүп атат. Баардыгына салам жолдосоң болот айылга чейин. Биринчи мен үй бүлөм 6-класстын окуучуларына, классташтарыма, эжеме, туугандарыма, бүт баардыгына, кыргызстандын бүт баарынын немелерине салам берем.
en sonu. Salamat bolsun. Hazır bolsa men bul pizzanı alayın dağı meşke salıp geleyin. Ağa çeyin bolsa Nur Sezim'nin sonun biyine güve buluz. Ağa çeyin kıskaça rolik dostlar. Gettik. Bala maymıldın banandarı, bala maymıldın banandarı, bala maymıl. Apa maymıldın banandarı, apa maymıldın banandarı, apa maymıldın banandarı, apa maymıl. Ata maymıldın banandarı, ata maymıldın banandarı, ata maymıldın banandarı, banandar. Çoğa panın bananandarı, çoğa panın bananandarı, çoğa panın bananandarı, banandar. Çongata banananandarı, çongata banananandarı, çongata mın? Boldu jeti jet banandar, boldu jeti jet banandar, boldu jeti jet banandar, boldu de! Dandu tentek maymıl, tentek maymıl, tentek maymıl, tentek maymıl. Aybatı ezildedin kökpürü erenderdin taymaşı azaymagan aybatı yabaltadan kökpürü arslandardan taymaşı tulparının jalında karuu kol karışkan jula gire tartışı alışkandan alışkan alka şalka tergetip altın birip tertedip aldırış bayt namıstan Atanda, ağilecek apanda Bar sürüp, kıykırıp, oturuştu katarga Yerler mıhtı oynasın, elim körüp doybosun Ay kürmanas kolosun Mırzalardın bekleri, kurcaları köktörü Ata saltın arıtbay, alıp gelgen köktörü Urpağındın canında, uldarındın kanında Ağıt gelgen köktörü We'll be right back.
келди. Тая Нур сезим пицца уста бышып калбады бу? О, эң сонун. Сени мынакей таанымал кылган дал ушул бийин турбай Нур сезим. Ийгилик алып келген, э? Ай баракелде. Сонун билет экен, э? Канча убакыт даярдадың ушул бийге? Бул бийге мен башчы 3-4 ай даярдадым. 3 канчада? 3-4. 3-4 күндөбү? Де жылбы? Жыл. Жылы? Ушул бийди ким үйрөттү эле сага? Бул бийди мен жалаттагы эжекем үйрөткөн. Дал ушул бий эмгеги ийгилик алып келиптир, э, Рома, э? Андан көрө пицца жебейли кандай дейсиң? Пицца даяр болуп калды да. Достор, көрдүңөр да, э, мынакей пиццаны. Мен мынтип силерге эңке этпейин десем, пицца түшүп кетейин деп атпайбы? Ошон үчүн көп эңке этпейин деп атам да, достор. А мына көрүп алгыла. Эң сонун Нур сезимдин жасаган пиццасы даамдуу буркурап турган чагы. Жеп көрөлү. Алагай. Рома, алагай. Оо, баа бергиле анын, э? Рома, сен баа бер. Андан 100. Ондон 100. Нур сезим сага жакпай калдыбы? Жакты. А эмне коюп койдуң кайра? Жебейлиби көбүрөөк? Майлы. Тоя-тоя жебейлиби? Бүгүн жана чайлашабыз деп атпадың беле? Ооба. Мына дал ошол чай жетишип берет, э? Чай алып келип коесуздарбы? Алып келе атышат. Эң сонун. Негизи сонун күн болду, э, бүгүн чай күнү, күрүч күнү. Жана ушундай эле биздин жылдыздуу конокторубуздун күнү болду окшойт. Эң сонун күн болду. Данегим көрсөтүүсү ушундай сонун, шаңдуу өттү. Бардыгына ыраазычылык билдиребиз, бардыгыңарга салам жолдойбуз. Бардык бизди көрүп жаткан көрүүчүлөргө, э, эң сонун. Сага да ийгилик, көп талантың бар экен, талантың ташкындап, өнөрүң өркүндөп, көп өлкөлөргө барып, жана айтып аткан Дубай, Ташкент, Африкада, жок, Африка эмес, э, каяк эле? Индия. Индияга барып келе. Эң сонун. Мен курсагымда ашып кетти окшойт. Дагы бизден алгылачы я. Силер жебей жатсаңар мен жей албай калып атпайбы, уялып. Топук кылып жейли, э, достор, э? Аш болсун. Эң сонун. Мынакей бүгүн топук кылуу деген сөздү да үйрөндүк, достор. Эң сонун. Бардыгыңарга чоң рахмат. Сиздер менен Тармал, Нур сезим жана ошондой эле Рома жигитибиз болду. Көрүшкөнчө саламатта калгыла. Кош кылаа.